Аябай жакшы. Ой, тойго келдик, ай салкын жок го. Ай салкын небересин алып чыгып келгени больницага кеткен. Роддомго кеттиби? Келип калар азыр. Азыр келет, азыр. Ооба, төрөт үйүнө кеткен турбайбы. Баса. Жакшы отурасыңарбы, эрикпедиңерби? Өзү баштап коюп, өзү жок деп мени күнөөлөбөдүңөрбү? Жок. Кечирип койгула. Небере куллук болсун. Болсун, рахмат. Болсун, болсун. Болсун. Неберең ата энеси менен, акыл эси менен болсун. Неберемди ушул силердин катышууңар менен алдырып келдим атайын. Ат койдуруп, Жакшы. кулагына азан айттырып алайын деп, атайын сиздерге кош майрам кылайын деп келдим. Жакшы, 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 жакшы. Ата салтын улап, жакшы иш чара баштады. Абышкамды чакырайынчы. Ошого менен кичине акылдашып, балабыздын атын койдуруп, сиздердин алдыңыздарда кулагына азан айттырып алалы. Жакшы болот. Каякта жүрүп отуруңуздар? Арбаңыздар. Жакшыларбы, жакшы отурасыздарбы? А, эмне болду? Абышка, Ой, ушул устун улуу күнүндө, Рамазан айынын ушу орозо күндөрүндө биз дагы уулубуз уулду болуп, небере болуп, неберелүү болуп сүйүнүп отурабыз. Ушул неберени бизге Кудайым ушундай жакшы белек кылып берди жакшы күндө. Ушуга ушул апалардын катышуусу менен неберебизди бүгүн ат койдуруп, кулагына азан айттырып алсак кандай дейсиз? Туура айтасың, байбиче. Ошондой кылбасак болбойт. Де, айылдын башындагы Жакып деген абаңы тааныйсың да. Ошону алдырт, балам. Бара кой. Ассалому алейкум. Келиңиз. Арбаңыздар. Арбаңыздар. Той маарек болсун. Келиңиз, келиңиз, молдоке. Келиңиз. Кир калбай чакырган экенсиз. Келип калдык. А, жакшы, чакырдым эле, чабарман чаптырдым эле. Мен ушу неберели болуп, ушу ат азан айттырып, ат койдурайлы деп чакырган болчумун. Жакшы, жакшы, жакшы. Эң биринчи кулагына азан айтып, ат коюп алган дурус болот. Урматтуу туугандар. Анда эмесе балага ат коюу бул элибиздин улуу салттарынын бири. Балага ат койгонго жараша жакшы аттардан коюш керек. Себеби бул ат баланын өмүр бою кошо жүрө турган күбөлүгү болуп эсептелет. Жана ошондой эле жакшы коюлган ат бул ата энеден балага биринчи берилген белек. Анда эмесе наристени алып келгиле. Наристенин оң кулагына азан, сол кулагына коомат айтып, атын коелу. Баланын оң кулагына азан айтып, сол кулагына коомат айтабыз. Жүзүн ачып коюңуздар. Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар. Ашхаду ан ла илаха иллаллах, ашхаду ан ла илаха иллаллах. Ашхаду анна Мухаммаdur Rasulullah, ашхаду анна Мухаммаdur Rasulullah. Hayya alas-salah, hayya alas-salah, hayya alal-falah, hayya alal-falah. Qad qamatis salat, qad qamat salatu. Allohu akbar, Allohu akbar. La ilaha illalloh. Senin atың Ramazan болду. Сенин атың Рамазан болду. Сенин атың Рамазан болду. Келиңиздер анда, алакан жайып, ушул наристебизге бата берели. Кана, омин. Жараткан Аллах наристебиздин өмүрлөрүн узун, ден соолуктарын бекем кылсын. Кайраттын бекем кылып, элибизге, жерибизге ак эмгек кылган жакшы эр азаматтардан болсун. Амин. Рахмат, молдоке, рахмат. Кана, байбиче, бере турганыңы бер. Куттуу үйдөн кур кетпеңиз, молдоке. Ана, куттуу үйдөн кур кетпе. Мынаны кийгизип коеюн. Жөн деле койсоңор болмок эми. Мейли эми, рахмат. Силер мени сыйласаңар, силерди Кудай сыйласын, Кудай жалгасын. Рахмат, рахмат. Чай көтүңүздөр эми, чайга. Кана, чай коет. Чай көтүңүз. Жүрүңүздөр анда. Кел, жүр. Келиңиз, чай көтүңүз.